Саламатсыздарбы, кезектеги Маанилүү маегибиздин коногу экс жогорку кеңештин депутаты коомдук ишмер Ыргал Кадыралиева биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, Ыргал айым, студиябызга куш келиптирсиз. Биз бүгүн жогорку кеңештин депутаттарын өкүлдөрүн бүгүнкү созывтын депутаттарын чакырып, жылдын аягы эмес, мына иш бүтүп каникулга кетишти. Ошол убакта жасаган иштери жөнүндө элге маек куруп берип жаттык эле. Анын ичинде биз мурунку чакырылыш менен азыркы чакырылыштын депутаттарынын айырмачылыгы эмнеде? Же бул чакырылыштагы депутаттар эмнеси менен өзгөчөлөнүп иштеп жатышат деген ой пикирин ортого салалы дегенбиз. Анда эмесе сөз сизде. Саламатсыздарбы, чакырганыңыздарга рахмат. Албетте, бүгүнкү күндө биздин жогорку кеңештин 6-чы созывунун депутаттары өзүнүн 3-чү сессиясын жыйынтыктады. 3-чү сессияны жыйынтыктоо бул көптөгөн депутаттар үчүн чоң мүмкүнчүлүк жана аябай чоң убакыт бул. 3 жылдын ичинде булар көнбөгөнүн көнүп, билбегени билип, закон эмне экенин деле билбей келген депутаттар бар, аларды дагы түшүнүп, өздөрүн көргөзүүгө болгон көп убакытты өткөрүштү десем жаңылышпайм. Кабыл ала турган же сунуш кыла турган мыйзамдардын баардыгы сунуш кылынды окшойт. Албетте, ар бир созов, ар бир чакырылыш өзүнчө уникалдуу, ар бир депутаттар, партиялар дегендей. Бирок бул созовтун партия депутаттарына жана партияларга аябай сыноо көп болду деп ойлойм. Булар эң чоң болгон биринчи жолу бир реалдуу жана ачык өткөн президенттик шайлоону өткөрүштү. Андан кийин ошол легитимдүү мамлекетте, бүгүнкү күндөгү мыйзам талаасында иштеп жаткан мамлекетте көп нерсени мыйзамдын чегинде иштөөгө аракет кылышты. Андан сырткары азыркы күндө элди дүрбөлөңгө салып аткан көптөгөн бир коррупциялык иштер дейбизби, же азыр ачыла элек көптөгөн иштерди булар өздөрүнүн башынан өткөрүп чечимдерди кабыл алууга жана өздөрүнүн катарынан дагы бир нече адамдарды ошол тиешелүү жакка салып бергенге көптөгөн бир сыноолорду өткөрүштү. Албетте, элдин арасында ар түрдүү сөздөр бар, эл тараза, эл муну карап турат. Андан сырткары биз дагы мына 5-чү созывтун депутаттары, 4-чү, 3-чү созывтун депутаттары деген биз буларга салыштырмалуу тажрыйбалуу депутат катары жаңы келгендерине өзүбүз дагы биз сынообузду айтып карап турабыз. Мыйзамдар эми юридикалык жактан мыйзамдар тиешелүү деңгээлде экспертизалардын жыйынтыгы менен өтүп атат, бирок социалдык жактагы кабыл алып жаткан кемчиликтери аябай көп. Мен ушинтип айтар элем. Мен социалдык тармакта, социалдык министрликте соц развитияны, соц защитаны, соц фондту, медицинаны, билим берүү системасын көзөмөлдөгөн ошол социалдык саясат тармагында 5 жыл иштедим. Мындай айтканда мыйзамдардын, тиешелүү чечимдердин, токтомдордун баарын жатка билем десем жаңылышпайм. Бирок ошол комитет менен биргеликте биздин министрликтер тыгыз иштеш керек. Мени өкүндүргөн нерсе, албетте сүйүнө турган нерселер көп, бирок өкүндүргөн нерсе булар көбүнчө эле ушул пособие, сүйүнчү пул, ушуга окшогон бир тармактар менен көбүрөөк алаксып калды деп айтар элем. Мындай сунуштар биздин убакта дагы келген. Бул көбүнчө биздин мамлекеттик эмес уюмдардын дан ушундай көп сунуштар түшчү да, ошолорго көбүрөөк азгырылып калдыбы деген менин жеке мындай көз жүгүртүүм бар. Менин оюмча жаштар маселесине, туризм маселесине, келе жаткан бир кризистерге кантип карайбыз, жумушсуздук маселесине, балдар маселесине бир азыраак көңүл бөлүнүп калгандай ой калтырды. Ошон үчүн мен айтар элем, дагы көбүрөөк аракет кылыш керек булар. Албетте, кемчилиги болбой иш болбойт, бирок мындан да 3 жылдын ичинде мындан да жакшы результаттарды берсе болот эле. Бүгүнкү күндө же министрлик, же өкмөт өзүнчө, же парламентте жумушсуздукту жоюу боюнча,
жолбосон бир жаштар саясатын жүргүзүү боюнча, ошол эле миграция саясатын жүргүзүү боюнча тиешелүү биз кабыл алып берген токтомдордун, биз кабыл алып берген закондордун дагы ишке ашпай аткандыгы мени өкүндүрөт. Андан кийинки сурообуз, коомчулукта бизде көбүнчө ушундай бир түшүнүк пайда болуп калды. Кыргызстанда атактуу болуш үчүн же артист болуш керек, же болбосо депутат болуш керек деп. Бул боюнча сиздин пикириңиз кандай? Черчилль айткан: биз эмнедир же кайсыл бир ишти кылып элге пайдабыз тийиш үчүн иштеп атабыз. А бүгүнкүлөр кимдир бирөө болуш үчүн иштеп атат депчи. Анын сыңарындай албетте депутаттардын арасында биздин анча мынча артисттердин дагы начар жактарын көргөзүп аткандар бардыр. Иштей албай аткандар бардыр. 120 депутаттын арасынан баары эле атактуу болуп, баары эле элге депутат катары сиңе албайт. Депутат болуш оңой эле, бирок депутаттык милдетти аткарып иштеп кетиш аябай оор. Мен аны кечеге депутат катары айтар элем. Артисттерди адамдар эл жакшы жактарын көрүү менен кол чаап, жакшы ырын угуп, жакшы күйүнүгүн көрүп тосуп алат экен. Эгерде ал таланты жок болсо, андан кийин баа берет экен. Ал эми депутаттарды көбүнчө сын көз караш менен же ушул бир иш кылып бере алат бекен деген ой менен шайлайт экен. Ошон үчүн мен айтар элем, артист болуш деле аябай кыйын го, анын сыңарында депутат болуп иштеш да кыйын. Бирок депутаттардын арасында дагы өзүнүн эле көйгөйүн, же болбосо өзүнүн эле бир жеке бизнеси менен күрөшө бербестен, эл үчүн иштеп, элге күйүп, чындап эле патриоттуулук нерселерди кылып аткандыгы үчүн эл дагы баасын берет. Депутаттардын арасында дагы жалындуу сүйлөп, же болбосо чиновниктердин арасында дагы кыйын иштеп атам деп элге көрүнгөндөр бар. Бирок баарынын эле артында бир иш бар да. Щербаков айтканда, кечээки чиновник бүгүн эле кокусунан патриоттуулук же оппозиция боюнча сүйлөп кала турган болсо, демек ал бир нерсени жеп алды дегендейчи. Ошон үчүн мен айтар элем, бүгүнкү күндө жалындуу сүйлөп, жакшы кийинип, жакшы шартылдап баскандардын арасында дагы өзүнө ылайык бир жеке кызыкчылыктар болушу мүмкүн. Мен айтар элем, депутат болуп келиш оңой, депутаттык милдетти өтөш аябай кыйын, муну үчүн тажрыйба керек. Анан кийинки сурообуз бул, мен сизге ушул аял депутат катары же болбосо негизи эле кыргыздын патриот кыздары жөнүндө өзүңүздүн жеке пикириңизди көп билдирип жүргөн инсан катары бере турган сурам. Суроом бул кыргыз аялдарындагы аруулук. Мурда кыргыз эч качан өзүнүн кыздарын акчага башка жака саткан эмес. Аял деген нерсени абдан бийик тутушкан. Аял бул үйдүн очогу, бул үйдүн тукум уланчуусу, бул деген аял үйдүн көркү деп бир аяр мамиле жасашканда, ал эми бүгүнкү күндө биздин кыздарыбыздын чет жакка чыгып жатышы, өздөрүнүн денесин сатып жатышы жана башка бир топ ушундай бир биздин улуттун баалуулугун баркын кетирип жаткан учурлар көп байкалып жатат. Муну сизге айтайын дегеним, жанагы биздин жер жерлерде иштеп жаткан белгилүү адамдардын сауналары айтылат. Мисалы үчүн ошол эркек кишилердин сауналары болсо, алар ошол жерден тапкан пайдасына, өзүнүн бизнесине өнүгүп жаткандыгына кызыгып иш алып бара беришет. Ал эми аял кишилер сауна салып жатканда ушу биздин кыргыздын улут тунун аялдарынын бир аруулугу, тазалыгы жөнүндө ойлонуп, мүмкүн башкача бир иштерди жасоого болот беле деген суроону берет элем. Анткени мындан 1-2 жыл мурда сиздин оппоненттериңиз ушу сиздин өзүңүздүн да жеке сауанаңыз бар деген маалыматты коомчулукка таратышкан. Бул боюнча сиздин пикириңиз кандай? 2-3 жыл мурун, 3-4 жыл мурун бул маалымат чыккан. 3-4 жыл мурун бул маалымат чыга турган болсо, а мен 5 жыл мурун Кыргызстандагы сауналарды жазуу боюнча мыйзам даярдап баштаганмын. Мен ошондо аябай таң калганмын да, жалпы сауналарды жазуу боюнча мыйзам даярдап жатканымда бир эле депутаттар менин коллегаларым, же болбосо бир эле министрлердин арасындагы анча мынча министерствода иштеген анча мынча чиновниктер эле эмес, керек болсо журналисттердин арасынан дагы мага каршы чыккандар болгон да. Каршы чыгышып, келип, мен айткан пикирди бурмалап бергенге аракет кылышып, ошентип башташкан. Мен ошондо атайын баягы мыйзамды эксперттерге бердим.
эксперттерге бердим. Ал жакта ар бир тармак боюнча экономикалыгы, ошо жана башка экспертизалар жүргүзүлөт. Ошондо алардан мага терскери пикир келген. Кыргызстанда мыйзамдын чегинде сауна, баня, эс алуучу жайлар булар легитимдүү бизнес деп. Чынын айтайын, бул боюнча сиздин азыр телевидение аркылуу мага дагы микрофон болуп мүмкүнчүлүк болуп атат деп ойлойм. Мен өзүмдүн эч кандай сауна, баня жана башка бизнесим жок. Бирок менин бир тууган агамдын саунасы же болбосо бизнеси куруп, аны башка бирлерге арендага берип койгондугун мен муну мойнума алам. Бирок чындыгын айтканда, мен ошол мыйзамды жазганымдын негизги максаты мен агамдын саунасын жаптыруу болчу. Бирок коомчулукта бул пикиримди жана бул мыйзамды керек болсо жөнөкөй бир мыйзамдык экспертизадан өтпөй калган. Парламентке алып чыкканга эмес, даже ага жетпей калган. Себеби бул легитимдүү бизнес экен. Ошол эле депутаттардын арасында, ошол эле чиновниктердин арасында, ошол эле оппозиция, позиция болуп аткандардын арасында бир эмес, эки эмес, 35 деген сауналары барлар бар экен. Алар келип алып, мени сен эмне кылган атасың деп, же болбосо өзүңдүн агаңдын бизнесин гана өнүктүрөйүнбү? Анын бир гана саунасы бар экен. Өзүңдүн агаңдын бизнесин өнүктүрүп, клиенттин баарын Бишкектен баштап буруп кетейин деп аткасыңбы дегендер да болгон. А бирок менин негизги максатым ошол саунаны жаптыруу болчу. Бирок тилекке каршы легитимдүү болгону үчүн бул бизнестин бүгүн менин мыйзамым талкууга да чыкпай калган. Аял затынын аролугу боюнча жакында Болот Шамшиев менен бир жерде отуруп калдык. Ошондо ошол киши айтып берди да. Кыргыз аялдары бул башка улуттун аялдарына караганда эрктүү, күчтүү жана эр жүрөк болушат депчи. Эмнеге? Жана 93 жылы СССР таркагандан кийин дейт, ар бир үй бүлө кризиске түшүп келди дейт. Айрыкча Кыргызстанда аябай оор кырдаал башталды дейт. Жана коңшу мамлекеттерде дагы. Ошондо Россияда дейт, жалпы Россия Федерациясынын милициялары жалгыз гана кыргыз аялдарынан корккон учурлар болуп калыптыр да. Аларды поездда тосалбайт экен, ошол эле милициялар да тосалбайт экен. Күйөөлөрү болсо тескерисинче күйөөлөрдү тосуп, уруп акчасын алып коет, рекет жана башка жанагы милициялар дегендей. Ал эми кыргыз аялдарынан керек болсо Россиянын милициялары да коркуп турган деп айтты да. Эми мындай башкачараак кылып айтты, бирок ушул түшүнүктө. Мен айтар элем, кыргыз аялдар албетте кыйын. Кыргыз аялдары албетте көптөгөн учурларда өзүнүн эрдигин көргөзгөн. Ошол эле Курманжан энебиз, биз мына идеал кылып ушул күнгө чейин Уркуя энебизди айтайын, Уркуя энебизден кыргыз аялдарынын эркиндиги үчүн канчалык күрөшкөн жана башка дегендей. А бирок бүгүнкү күндөгү кыргыз аялдарынын кордолуп, же болбосо чет мамлекетке барып денесин сатып башка-башка иштеп аткандыгы, же болбосо балдары менен бирге боло албай балдарын таштап коюп, баягы мигранттардын унутулган балдары деген жакында бир макала чыкты да, ошону окуп туруп да мен күйдүм. Бул тургандыгы бүгүнкү күндөгү мамлекеттин кыргыз аялдарына болгон жеткиликсиз кам көрүүсү деп айтар элем. Ошол эле пособияны айтып атышат, ошол эле алиментти айтып атышат, ошол эле жумушсуздук боюнча пособия деген бизде атайын мыйзам бар. Бирок бир дагы адам бул боюнча мен оюмча бир дагы аялга же болбосо бир дагы энеге жумушсуздук боюнча пособия же болбосо баласына атайын бир колдоолор көргөзүлбөйт официалдуу түрдө. Андан сырткары кыргызда бир сөз бар да, аял кыйын болуш үчүн эмне болуш керек десе, ал жаман эркекке туш келиш керек дегенчи. Анын сыңарындай албетте бүгүнкү күндө кыргыз жигиттери эжесин, карындашын, кызын, апасын коргой албай калгандай. Бул боюнча чубага же диний жактан, башкалар башка жактан жакшы эле айтып атышат, жүргүзүлүп атат саясат. А бирок бул боюнча тиешелүү бир мамлекеттик деңгээлде саясат жүрүш керек. Андан кийинки сурообуз, мына жакындан бери эле коомчулукта талкуу жүрүп жаткан Жогорку Кеңештин депутаты Сагындык Келдебаев жөнүндө. Ал кишинин сизди сотко бергендиги, өзүнүн кош жарандуулугу бар экендиги, калп экендигин далилдеп
бирлары, жана башка бир топ бир маалыматтар тарап жатат. Бул менин билишимче Сагынбек Келдибаев менен бир топ жылдан бери эле бир араңарда пикир келишпестик болуп жаткандыгы дагы маалым. Мунун негизи эмнеде? Сиздин чындыгыңыз кандай? Ал киши айтып жатат, мен деген далилдеп берем. Мен деген Россиянын жараны болгон эмесмин деген өз пикирин билдирип жатат. Ал эми сиздин оюңуз кандай? Пикир келишпестик боюнча, мен Сагындык Келдибаев боюнча, Сактан Келдибаев, жана башка менин атымды атап, пресс-конференция берип, мени каралап, бир 4 жылдан бери уара болуп жаткан үйбүлө боюнча, эч кандай аларга тиешем да жок. Бири менен отуруп, бир жолу бир жакшылык жамандыкта көрүшкөн дагы эмесмин, тааныбайм дагы аларды. Болгону бул менин агам менен болгон алардын пикир келишпестиги. Мен эч качан жигиттердин ишине аралашпайм. Алар жигит, жигиттик деңгээлде, мыйзамдык деңгээлде буга чейин далы сүзүштүрүп, колтукташып жүргөн достук деңгээлде өздөрүнүн маселесин чечип алышсын. А бирок мен кыргыздын патриот кызымын. Мен өзүмдү бүгүнкү күндөгү патриоттордун биримин деп эсептеймин. Мен мамлекетим үчүн күйөм. Мен билемин, кече парламентте иштеп жатканда чет мамлекеттин жарандары, же шпиондор, же саткындар, же болбосо кандайдыр бир волонтёрдук кызмат менен келип жүргөн башка адамдар, мен волонтёрство боюнча мыйзамда жазганмын, башка бир адамдар парламентке, мамлекеттик бир секретный материалдарга доступ болбош керек деп эсептейм. Бул мамлекеттин коопсуздугу үчүн аябай коркунучтуу. Бизде бүгүнкү күндө коопсуздук кызматы бул боюнча өтө терең иштеш керек. Алар үчүн ким депутат болду, ким президент болду, ким премьер-министр болду, же ким болду, алар үчүн кызыктырбаш керек. Аларга бардык нерседен, саясаттан дагы, саясаттагы күрөшүп жаткан адамдардан дагы мамлекеттин коопсуздугу бийик туруш керек. Ошон үчүн алар бул нерсеге жол бербеш керек. Мен эл арасында мындай күмөн бар. Мен болгону ошол күмөндү элдин арасына, ошол улуттук коопсуздук кызматына, башкы прокурорго, ички иштер министрлигине жана борбордук шайлоо комитетине мен бул суроону элдин атынан бердим. Мен кечеги депутат катары билемин бул теманы. Ошон үчүн мен айтар элем, бүгүнкү күндө мына парламентте башка мамлекеттин жарандары көбүрөөк чыгып атат, а биздин созустан андай чыккан эмес. Же бүгүнкү күндө парламент саткындардын же шпиондордун же болбосо чет мамлекетте КГБсы деп коебузбу, же спецслужбасы деп коебу, ошолор менен иштешип келген адамдарга кирүүгө мүмкүнчүлүк болуп калдыбы, же болбосо Кытайдын, Турциянын, Россиянын жарандары кирүүгө мүмкүнчүлүк болуп калдыбы деген гана суроону бердим. Эл алдында мындай күмөн бар. Бул менин эле эмес, менден мурун массалык маалымат каражаттарына чыкты. Сагындык Келдибаевдин жарандыгы бар экендиги тууралуу мына Вести КЖ сайты менден мурун алып чыкты. Алар мына мен дагы сайттан алдым. ФМС деп коебуз. Ошол Россия Федерациясынын жарандылыкты аныктоо боюнча жалгыз уполномоченный орган. Ошол органдын бүгүнкү күндүн 13 май күнү 18 жылкыга Россиянын жараны Сагындык, Россиянын жараны катары статусу действительный деген кагаз келди. Ушул кагазды мен болгону, мен аны күнөөлөп жаткан жокмун. Болгону ушул кагаздын же чын же төгүн экенин тиешелүү органдар тактап берсин, же болбосо өзү тактап берсин деп атам. Мен Сагындык Келдибаев мени 7 миллионго сотко бериптир. Аябай ставкасы чоң экен, же акча керек болот абы билбейм. Керек болсо Шопур деген Икрам жан Илмиянов деле 5 эле миллионго, аябай өзүнүн чоң авторитетин деле 5 эле миллионго баалаган дегендей, Сооронбай Шарипович деле 5 миллионго баалаган, жана журналистте 24 кежин бергенде Атамбаев деле миллион эле сомго баалаган, бирок эми Келдибаев азыр акча керек болуп атабы 7 миллионго. 7 миллионду мен керек болсо төлөп коем, ал мен үчүн проблема деле эмес. Бирок сөз 7 миллион эгерде менин күнөөм далилденсе. А бирок Келдибаев эл алдындагы күмөндү жоюш керек. Келдибаев мына өз колу менен ата энесинин фамилиясынан бери жазып толтурулган ошол Россиядан алган паспортун алган кагаз массалык маалымат каражаттарына, ошол эле социалдык түйүндөргө жарыяланды. Бул боюнча элдин күмөнү болуп атат. Депутат биринчи кезекте өзү таза болуш керек. Эгерде өзү таза болбой туруп, анда ал башка бирөөлөрдү тазалыкка,
мыйзамды сактоого жана башка чакыра албайт. Бизде мыйзамдын бир кемчилиги эле жагандай билбейм. Кечеги ошо шайлоо күнү, бүгүн шайлоо күнү болсо, ошо күнү Кыргызстандын жараны болуш керек деп тур. Жок, анда кайсы бир улут болбосун, мына өзбектер туугандарыбыз бар, орустар бар, уйгурлар бар, дүнгандар бар. Анда эртең ошол эле Россиядан келгендер, Кытайдан келгендер, канча адамдар мына дордойдо паспорт алып, биздин паспорт менен бетке чаап жүрөт. Ошолордун бардыгы бул эртең эме Кыргызстанга депутат болуп алсын. Биз андайга жол бербешибиз керек. Албетте мигранттар айдан да чыгып атышат. Анда биз мигранттарга каршысызбы? Жок, мен мигранттарга каршы эмесмин. Ал эми Сагындык Келдибаев ал мигрант болуп эсептелбейт. Ал Россиянын толук кандуу жараны болуп эсептелинет. Ошон үчүн мен айтар элем, бүгүн чет мамлекетте иштеп, Кыргызстандын жарандыгынан баш тартпай туруп деле чет мамлекетте иштеп, элин жерин, үй бүлөсүн багып аткандар толтура. Андан сырткары мына Сагындык Келдибаевдин ошол Россия Федерациясынын жараны катары соттолуп бүгүнкү күндө издөөдө болгондугу тууралуу бул дагы ошол Россия Федерациясынын сайттарынан алынып атат мындай маалымат дагы. Мындай нерселерди депутат болом деген адам өзү биринчи кезекте ак болуш керек. Өзү таза болуш керек. Өзү ушундай күнөөндөй кемчиликтерди жоюш керек. Мен айтар элем, Сагындык Келдибаев менин сотко бергендигин укканда биринчи азаттык сүйүнчүлөп чыкпадыбы? Мен аябай сүйүндүм. Себеби мен ойлопмун мурунчу, эмне үчүн карапайым элдин үнүн кантип эле УКМК, ошол эле БШК, ошол эле генеральный прокуратура укпасын деп же бүгүн көрсө чындап эле укпайт экен. Чындап эле укпайт экен. Мына мен 2-3 жолу алып чыктым бул маселени. Бүгүнкү күндө бир жактан дагы жооп боло элек. Мен ойлойм, сотко берди, соттук териштирүү убагында бул боюнча же Сагындык Келдибаев чындап эле Россия Федерациясынын жарандыгы болуп эмес экендигин же такыр болбогондугун далилдөөгө мүмкүнчүлүк түзүлөт деп. Тескерисинче ал сүйүнүш керек. Мен ушуну алып чыкканым үчүн. Себеби бүгүн мындай заман. Бүгүн күнөлөсөң мына Кулматовдун Россиянын жараны экенин биз 5 жыл мурун эле айтканбыз. Парламентте сөз болгон. Кээ бирки саясатчылар айтып чыккан, бирок көңүл бөлүнгөн эмес. Мына 8 жылдан кийин анын ал боюнча иш козголуп атат. А Келдибаев үчүн дагы бул сейфке түшкөн, чаң баскан бир дело болуп калышы мүмкүн да, эгерде актанып албаса. Ошон үчүн актанып алса мен сүйүнөм тескерисинче. Андан сырткары мен айтар элем, менин үнүмдү ушул соттун жыйынтыгынын негизинде тиешелүү органдар угат жана тактап муну ачык айтып чыгып Келдибаевдин ак же кара экендигине шарт түзүлөт. Мен бул боюнча аябай сүйүнүп атам да тескерисинчечи. А бирок мен айтар элем. Ооба, бүгүнкү күндө Келдибаев парламентте туруп алып менин үй бүлөмө, менин бир туугандарыма асылган тотот элек. Дагы деле токтотпой асылып атат. А бул мыйзам чегинде таптакыр мүмкүн эмес. Мен да депутат болгонмун. Андан сырткары мен мына бүгүн мага Ленин райондук сотунда болгон маалымат келди. Бардыгы мен эмнеге күнөөлөп атканын, канча сом сурап атканын, ишкердигим боюнча ишкердик беделим булгагандыгы дейт. Булар боюнча мага кагаз келди. Бирок менин күмөнүм бар. Мен дагы деле күмөндөп атам, себеби Келдибаев ошол парламенттик трибунаны мага каршы колдонуп аткандан кийин эртең ал деген азыр менин карамда күчтүү, а мен жөнөкөй адаммын. Ал бүгүнкү күндө сотко дагы өзүнүн таасирин берип, сотко дагы киришип, басым жасап атып жеңип алышы мүмкүн. Бирок кыргызда бир сөз бар да, миллион жалган айтсаң дагы чындык мен тарапта дегенче. Ошон үчүн бир чындык бар, ал мен тарапта болобу же Келдибаев тарапта болобу, аны ачылса жакшы. Бирок мен эч качан Келдибаевди күнөөлүү, Келдибаев уурулук кылды, Келдибаев же бир жаман деп эч жерде айта элекмин. Болгону мен күмөнүм бар деп атам. Мындай күмөндү кагаз түрүндө Россия Федерациясынын көптөгөн тиешелүү сайттарында далилдер турат. Ошону актоого соттук териштирүүнүн негизинде жыйынтык болот деп ишенем. Маегиңизге чоң рахмат, ыргалайым. Чындыгында эле бул сиз менен Жогорку Кеңештин депутаты Сагындык Келдибаевдин окуясы бул бир эле сиздерге эмес, биздин Кыргызстандагы көп жарандарга тиешелүү нерсе. Көп жерде актык, ачыктык билинбей келет. Ошон үчүн ойлойм, бул иштин дагы жыйынтыгы акырында бир актык менен чыгат го деген биз дагы ошондой үмүттөбүз. Маегиңизге чоң рахмат.
Ушул менен маанилүүбүз соңуна чыкты. Силерге бүгүн экс-депутат Ыргал Кыдыралиева 6-чы сазыктагы депутаттардын иш алпарысы жөнүндө өз оюн ортого салды. Силер менен Үмүт Мукамбетова болду. Кайрадан кездешкенче саламатта болуңуздар.